1 октябрь Карылар күнү. Бул күн 1990 жылы Бириккен Улуттар Уюмунун чечими менен кабыл алынган. Ошол күндөн тарта Карылар күнүн дүйнөнүн бардык булуң бурчунда белгилеп келишет. Бул күндө карылардын жашообуздагы орду, алардын укуктары туурасында талкуулар болот жана кайрымдуулук иш-чаралары өтөт. Бул саамалык биздин өлкөбүздө да белгиленет. Суперинфо гезитинин ошондой эле сайтыбыздын түптөөчүсү социалдык өнүгүү министри Кылычбек Султанов ар дайым эле калктын жардамга муктаж чөйрөсүнө көңүл бөлүп, кайрымдуулук иштерин жүргүзүп келгени белгилүү. Бул ретте мындай жакшы жөрөлгөсүн калтырган жок. Министрдин жардамы менен Чүй облусунун Соклук районундагы карылар жана майыптар үйүндөгү чоң ата чоң энелерди майрамы менен куттуктоо үчүн багыталдык. Бизди коштоопорчулар Асхат Мусабеков, Сезбек Искеналиев, Элзар Өскөнбаева, Данияр Эрматовтор барышкан. Биз карылар үйүнө барганыбызда каректеринде үмүттүн шооласы өчө эле кадырман карыларыбыз түштөнүп жатышкан экен. Анан ашканага киргенде көпчүлүгү менин уулум, менин кызым эмес бекен дегендей үмүттүү көздөрү менен карап жатышты. Карылар үйүнүн башчысы Багышбеков тыныста мырза жалпы карыларга, ырчылардын жана Суперинфо гезитте куттуктап келгендигин билдирди. Мына майрамдык шаң башталды. Ырчылар обон созуп, катарынан өз өнөрлөрүн тартуулай башташты. Эске түшөт көлдүн жеги күн өскөн. Эсиңдеби кечиндеги сагашу? Суроп жылап таттуу сөздөр жылыптын. Жашылдуу кезде жайнайлы. Жашоо бузаганча ким билет? Жашылдуу кезде жайнайлы. Жашоо бузаганча ким билет? Сагынам гана сенин. Издейм сени арасынан элдердин эң бир кош гүлзарынан жерлерди. Ортодо ырчыларды коштоп сүрөп тургандар да, кээ бири кубанычтан көз жашы шолоктотуп төгүп жаткандар да болду. Күнүн жакындарын күтүү, кайгы муң менен өткөзгөн карылар бул учурда музыкага, шаңга бөлөнүп, кошо үн салып ырдап жатканын сырттан баамдап, аз да болсо ушул маанайды тартуулай алганыбызга кубанып турдук. Ырчылар өз өнөрлөрүн тартуулап бүткөн соң кубанычын ичине жашыра албай карыларды урматтаган балдарга тизе бүгүп рахмат айтыш керек дегендер да болду. Майрам менен куттуктап Кургул Барбай керек этүүчү буюм тайымдарды белек бекчек кылып алганбыз. Ошону тапшырып алгандан кийин карылар үйүнүн жетекчилиги мынча келип калдыңар эми улгайган ата апалардын жашоо шарты менен таанышып чыккыла деп кайрылып калды. Эричи өнөр кенчи дегендей карылар үйүндө да таланттуу адамдарга кезиктик. Алардын бири мына бул Урмат аттуу майып агабыз. Ал кээде карыларга созолонто ырдап да берип коет экен. Азат абасын байлаган, армансыз жашоого кармаган, жоготкон күндөрдөй эстеши. Эй биз жолуктук кайрадан, жоготкон күндөрдөй эстеши. Деги биз жолуктук кайрадан. Файдам, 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 файдам. Сүйүм турат жердин кени турган
Бирок канчалык карылардын көңүлүн көтөрүп, алардын алакыбалын сурап турбайлы, баары бир балдарым, жакындарым деген ойлор аларды курчап турат эмеспи. Балким бул күнү кээ бири балдарынын курчоосунда сакалын жайпалтып балдарына ак батасын арнап жатса, кээ бири мына ушундай бакыттан ажыраган карылар үйүндөгүдөр. Алардын бири 73 жаштагы Кыштообек ата. Алла борго үстүбүздө билесиңер, амен эсен жашагыла, болбосун илдетиңер. Эй апалар, унута көрбөгүлө, эне болу негизги милдетиңер. Ер билөтө эсирип жатпаныңар, эмнени басарга сатпаныңар, эс адоргон сыйылдар артта калды. Эми мына эне болуп кулумда сактаныңар. Жаркысын майрамың жас келет ар дайым. Силердин жүрөктө сыр жатат түбүндө дайранында. Карманыбыз 1.5 жылдан бери Маловодный айылында жайгашкан карылар үйүндө өмүр сүрүп келет. Күндөрүн көбүнчө ыр жазуу менен каратат. Жараткан ырлары ар тараптуу, биринде кайгылуу күндөрдүн элесин, биринде жакшылыктын чакырыгын берет. Кыштообек атанын балдарына арнап жазган саптары да бар экен. Ооба, Кыштообек ата балдарын тез-тез эстеп турат. Тагдырым ушу өзүмдүн жүрүшү менен биринчи жана экинчиси аялымдан калып кетти да. Таз эле оокат болбой калды, анан балдарды бердим да бар эмне кылсаң, анан ал башка бирөөгө тийип кетти. Балдар менен мете албай калдым. Анан 3 кыз 2 эркегим бар. Алардын баары үйлөнүп үйлөнүп ата болуп калды баары. Ата 2 кызым Орусияда. Кайсы 89 жылы кетиптир, ошондо көрө элекмин, билбейм, тааныбай калдым. Тим эле буякка баягы эсимдеги баары атамды айттым. Келишпейт. Негизи анча мынча катташып, кичине кабарышып турасыздарбы? Баягы күнү эле барып келдим. Сергей деген уулум бар, бирок аялы анча эмес да, ошо аялынан деле эркек. Аялың жакшы болсо өзүң деле жакшы болосуң. Катташпай коет таптаса. Баягы күнү барып келдим атайын. Кыз болдум. Балам катташып турбун, барсаң мындай тигиндей айтып келдим, унчукпайт деп эле. Анан темселеп кетип калдым кайра. Улуу балама азыр барайын деп атам, түшүмө кирип атат. Ада байкуш бир четин уктум, алкаш болуп кеттир. Анан кийин эмне куурай тартат тиги деп бир угуп калгам. Анан баягы өткөн айларда агам өлүп ошону топорук салганы келиптир. Мен мындай отургам, келип эле ата амен эсенсиңби, ой сен эмне болуп келдиң дегенче болбой эле, ой балдарың чоңойду, барсаң болот деп кетип калды. Ойлодум ии кайра келет го деп комдонуп отургам, жок ошо боюнча кетип калыптыр. Анан баягы күнү айтып келдим карындашына, барамын, силер алып барбасаң өзүм сурай сурай мекеге барыптыр деп барамын деп, анан ошо күйлөнүп отурам. Ушу жакында айлыгым тиет, анан ошондо жолдорскыты кетем ушу. Кээде ойлор келбейби? Иа. Кээде баягы ошол балдарымдын алдында отуруп чай ичсем, кыздардын алдында отуруп чай ичсем. Ой, андай сонун эле да ойлойсуң, анан баары тагдыр башка болуп калды. Азыр жана мындай тарчылык болуп тиги болду, бирок могу пейилди оңдош керек экен ар адамга. Мейли улуу кичүү пейил менен жүрүш керек экен. Болбосо баары эле берчи берчи деп отурса иштегенди болбойт, иштесең иш толтура. Үмүтсүз тиктеген көздөр, арманга толгон ойлор, мунун баары бир караганда сезилип турду. Булар да балдарынын колунан чай ичип, жылуу үйдүн сыйлуу төрүндө отурса эмне болор эле деген ой келди. Замандын өзгөрүүсүнөн улам кыргыз элинин салтына туура келбеген ушундай жагымсыз көрүнүштөр келип чыкканы капа кылат. Карылар үйдүн куту, үйдүн ырыскысы дейт элебиз. Бирок бул накыл сөздөр келечек муун деген жаштардын бир кулагынан кирип, экинчисинен чыгып кетип жаткандай. Бул жерде кээ бирин өз балдары жетелеп киргизип койсо, кээ бири оор турмуштун даамын татып, андан тажап ушул жерден жаным жай алса экен деген өз каалоосу менен келгендер. Тарых барактарына бир көз чаптырып карап көрсө, карылар үйү деген маалыматты кезиктирбейсиң. Бирок эмнегедир жыл өткөн сайын карылар үйүндө алардын саны көбөйүп жатканы жан кейти. Балким карылардын накыл кебин аңдабагандыктан бүгүн аксап жаткандарбыз.